Ак Бууранын боюн бир эл ыраазы боло турган кылып тазалап коелу, кичине эл ыраазы болсун. Перила кылып коюш керек, эл келип, монтип дем алып, Ак Буура менен дем алат. Олар да бир сыйра тазалап, карап, бүт. Жылда 150-200 метрден жазсак деле, 2-3 жылда болуп калат. Алейкум, жигиттер, кандайсыңар? Алейкум, алейкум, жигиттер, алейкум. Түздөн түз менин, Сооронбек Калмаш, сиздин ишиңиз. Биз карашыбыз керек. Анан могу каналдын боюнда тазалашыбыз керек, Ак Бууранын боюнча, Иманбек. Э? Ооба, сен жазып ал. Сенин ушул, ооба, сенин тетиги эмеден, Наваиден баштап, наркы Тоок базардан баштап, жанагы көпүрө бар го, Нурматов, ошого чейин эки бетин тазалагыла. Түшүндүңбү? Баардыгы мындай бардак, слякоть. Баардыгы ушундай мына. Бүт мына ушу бардак мына. Ушу эки бетин таптаза кылып, как раз эметип тазалагыла, кара. Русланга эметип, сен мага ушуну отчет бересиң, түшүндүңбү? Канча күндө бүтөсүңөр? До конца январга чейин бүтөсүңөрбү? А? Жетишпей калат. Азыр ортолукта жанагындай тапшырмалар да бар да, алардан. Январь, февралдын 15ине чейин. Февралдын 15ине. Февралдын 15ине чейин Тоок базардан баштап Нурматовго чейин эки бет толук тазалагыла, макулбу? Толук. Жакшыраактары кала берет. Жакшыраактары калсын, конечно. Мына кара, мына кереги жок да, мына карачы, бул эмне кереги бар, карасаң, мына кара. Могун кара. Жылдызбек. Кара, могуну кара, эмне кереги бар булардын? Эгер керек болсочу, бул жагын тияктан баштап, могунучу подпорный стена куюшубуз керек. Подпорный стена куюп, мону где-то бир эмеден, жолдун үстүнөн где-то бир 50 сантиметр көтөрүп, тияктан баштапчы решетка кылып койсо, вообще шикарный болот. Ооба, жана перила кылдык го тетиги эмеге. Райымбековдо жасап атабызбы? И штрафстоянка. Дал ошондой кылып туруп, перила кылып коюш керек. Эл келип, монтип дем алып, Ак Буура менен дем алат. Кара, Ак Бууранын биздинчи, балдар, өзү Ошто эки эле визитный карточкабыз бар. Эки эле гостепримечательность бар да, экөө. Бирөө Ак Буура, мына кебетеси ушул. Бирөө Сулайман Тоо, кебетесин аркы караган киши жок да. Мына кара. Могулардын баардыгын чыгарып, эмеге алып барыш керек булардычы. Кең сайга. Кең сайга. Көчөт эксек тосуш керек. Ооба, көчөт эксек тособуз, бул жерге эметебиз. Решетка. Ооба. Мына кара, парк деген ушундай болуш керек да. Кара, келип дем алып, сонун болуп. Биздики базар. Мына кара, бардакты. Иманбек. Карачы, уулум, бардак. Токой. Мына кайран гана Ак Бура деген ушул да. Мына кара Ак Буранын. Ушул Ак Бура. Кара, камыш баскан, отун баскан, чөп баскан. Ай, атаңды. Эми бул биздин жумуш да, муну жасаш керек, балдар. Толук бойдон бүтүрүп. Иманбек, көрдүңбү могуларды? Буларды экскаватор тикен да бул. Ооба. Сонун кылып тазалап, Ак Бууранын боюн бир эл ыраазы боло турган кылып тазалап коелу, кичине эл ыраазы болсун. Айтат да, мынакей. Полный ичин тазалашыбыз керек, көрдүңбү? Иманбек, могулар да бир сыйра тазалап, кара, бүт. Мынакей. Токой. Я, Тазалап чыгышыбыз керек да. Тиги Русланды чакырып айткын, түшүндүңбү? Руслан чакырып айт. Бияктан чагылабызбы? Дарыя негизи шаардын баасында. А, Дарыя шаардын баасында. Ошого алар баланста эмес деп коюшу керек. Өзүбүз Ну, жок, биздин баланста эмес десе, анда эмесин төлөп берели. Услугасын, соляркасын тазалап берсин. Сизге бир чакырайын. Ооба. Ооба. Ушул жерлердичи. Эме, Мирлан Казбаевич, мына чекеден куюш керек да меничи, подпорканычы. Ай, чекеден куюп туруп, анан көтөрүп чыгыш керек да. Ошондой болсо жакшы болот эле. Ооба. Азыр чекеден куйганың болсо ерунда, сен забор кылып коесуң да. Наоборот, тетиги көлдүн аз болсо дагы акырындап келиш керек да. Жылда 150-200 метрден жазсак деле, 2-3 жылда болуп калат. Бир жылда бир 500 метр бүтөлү, на следующий год 500 бүтөбүз. Кара, моуну токой чекерек бас, чекеге акчы. Ой, алейкум. Булар милиция, а? Чекеге бас. Алейкум, жигиттер, кандайсыңар? Алейкум, алейкум, жигиттер, алейкум. Чекерек баскыла, чекерек. Алейкум ассалам, алейкум ассалам, жигиттер, алейкум ассалам, жигиттер, алейкум ассалам, алейкум ассалам, жигиттер, алейкум ассалам, жигиттер, алейкум ассалам. Мына кара, токой эме, кара, уят, уят. Бул шаардын центри, караган киши жок да. Алейкум салам. Кара, караган киши жок. Бул могуларчы түздөн түз менин, Сооронбек Калмаш, сиздин ишиңиз, биз карашыбыз керек. Мына кара, тетиякта теректер өсүп кетиптир, кара, булардын баарын алып салып бериш керек. Мына, көрдүңбү, мына.